Көбүнчө 240 баня бар, частный баня. Ошонун эң бир, ушунун дагы, ушу смогтун бир причинасы да ошо частный банялар, баягы синтетический отходдорду жагып, көмүр менен жагып, ушундай маселени чечүүнүн бир жолу деп бизге ушу жаңы конуштарда бир ар бир райондо бир үчтөн деп пландап атабыз, бир 10дон ашык, бир 10-15 социальный баня куруш керек деген планды түзүп атабыз да. Эми азыр ушу жуманын ичинде биз тактап бүтөбүз. Ошо МТУнун жетекчилери менен, ошол жашоочулар менен тактадык, каерге барсак, каерде ушу участоктор бар. Анан бул социальный баня дагы биздин элдерибиз үчүн керек, себеби кийинки убактарда, билесиздер, баары тең эле коммерческий банялар болуп кеткен, 500 сом, 1000 сомдон, баалар өтө кымбат. Биздин шаардыктар андай баняларга түшүшү мүмкүнчүлүгү да жок. Ошон үчүн социальный баня, бир 150, 200 сом тура турган баняларды баардык шарты менен куралы деген биз президент тапшырма берип атат азыр. Кийинки жылга, э? Кийинки жылга, 23-жылга.